Ассалам алейкум, жамаат! Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолугуңуздар жакшыбы? Өтө күчтүү сонун үй сатыкка чыгып атат, көрүңүздөр. Сүт көп мал болсо айтып кой деген акелерим болсо, көрүңүздөр. 15 литр сүтү бар мал сатыкка чыгып атат, көрүңүздөр. Торпогу эркек. Малдын сабляты дагы чоң, мына көрүп турасыздар, корун башы чыгып турат. Ден соолугу зор. Малдын жейишиге эшек кыжалат. Өтө хоро мал. Жаныбер. Жебесе, ичпесе, тепсе, сүзсө, возвраты бар. Сүтүгө дагы гарантия. 12 литр сүтүгө гарантия. Эртең менен кечкиси ата көзү 15 литр саалып жүргөн мал экен, мына көрүп турасыздар. Идиш күчтүү малда. Каналдары дагы өтө кеңири, салганы жолу көрүп турасыздар. Ичилиштары дагы мына законный. Мынакей. Болду. Мал салганга жоош. Сүттүн чыгыштары дагы фонтан. Көрүп турасыздар. Мынау эмелерге мас коюп коюш керек. Кичине кичине жарылып калыптыр суукка. Так, малдын сабляты чоң. Көрүңүздөр, малда сүт өтө көп. Тиштеринен бери көргөзөбүз. Малды шиветке койгон экен. Торпогу өтө күчтүү, торпогу эркек, мынакей. Көрүп турасыздар, сөөк собактуу эркек торпок. Малдын акчасы 220 миң сом, кеми бар. Келишип калсак, доставкаларды уюштуруп беребиз. 12 литр сүтүгө гарантия, эртең менен кечкиси таза. Малдын жеп ичиши, ден соолугу зор. Өтө хоро мал экен. Мал анан жоош жагы да. Мынакей. Кошубай отуруп келип эле сабай бересиздер мына. Желиндер хам законный. Мына сүттүн чыгыштары. Улуу улуу чыгат, шау шау. Мына эмчектери рабочий, төртөө тең. Сүт каналдары да өтө кеңири. Малда сүт өтө көп. Малдын сабляты дагы чоң. Көрүп турасыздар. Энчи кылам деген адамдар болсо, күйбөйт. Тиштерин дагы көргөзөм. Сабляты чоң малдын. Торпогом күчтүү. Любой жагынан сабай бересиздер. Адам тандабайт. Ушул жерлерге мас коюп коюш керек, болду. Мынакей. А так сабадыра берет. Жоош, теп, сүзүп, ондой өнөрү жок, кызганып, законный мал. Тишин ачып койгон. Мынакей, тишин ачып. Тону таза, мынакей, ден соолугу зор. Көтөр. Мынакей. Мал күчүүдө азыр. Сүттү бере турган мал моментте. Көрүңүздөр. Акчасы 220 миң сом. Адрес Кызыл Кия районунда. Сабла чоң нерсе. Идиш дагы законный, мына көрүп турасыздар. Ушу малга жетишиңиздер. Кечки соодага береке. Өтө күчтүү мал сатыкка чыгып атат. Жетишип калыңыздар ушу малга. Эмчектери.